Namaz okup jatkanda astınan ötkön kanday günü bolot, jakşılap tüşündürüp berseniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tıyı salgan, biri namaz okup atsa aldınan ötü günüsün bilgende 40 dep koygan. 40 жылы, 40 күнбү, 40 айбы, 40 саатбы турган ага жакшыраак эле дейт да. Көп адамдар 40 жылды айтат. Ошонун күнөсүн билгенде лучше ошондо туруп эле ошо намазды бүтүрөт. Намаз качан бир 2 мүнөттө, 5 мүнөттө узун окуса бир 10 мүнөттө окуп бүтөр. 40 жыл эмес мисалы. А бир мындай чоң мечиттерде окуп аткан жерден 2 сапты таштап, астынан өтө берсеңиз боло берет. Мындай чоң мечиттерде. Түшүндүңүз да? Мол жерде окуп атат мисалы. Bir sap taştaysanız, iki sap, üçüncü saptan öte öğreniniz. Hiç kanday günü emez. A kişinin meçitleri, 10-10 meçitleri var mesela. Alarda uca bol boyut, iki sap taştap, üçüncüsünden ötkön. Onda çoğun meçitlerde ötse olur. Birok, mınanday, ge bir uçurda aldıran ötkön kişi günü kör bulat. G'de namaz okutman kişi günü kör özü olat. Kanday, mesela Allah eşikte el çıkart olgan yerde turu al, oku atat da, niyet kılıpça. A çıkış gereği öyle sözsüz. Bu yerde ötkönle kişi günü kör emez, oku atan kişi daha günü kör sebep olur. Ошон үчүн алдыда сутра коюп коюш керек. Жол болсо мындай карап, мындай стундун аркасында, түркүктүн аркасында же бир чекеге карап окуш керек да. Мен үйлөнүп ажырашканмын. 6 ай жашаганмын. Эми үйлөнсөм мен дагы бир турмуш курган кызга үйлөнүшүм керекпи? Жок. Мындай. Кудай сактасын, эгерде ажырашуу болуп кала турган болсочу, анда аялдар кайра эко турмуш курам дей турган болсо, бир талак менен эки талак менен баш кошо берет, жакында нике кыйып коюпчу. Эгерде 3 талак болуп калган болсо, анда болду. Анда бул аял сөзсүз башкага турмушка чыгыш керек иддиасы өткөндөн кийин. Анан эгерде кайрадан булар эко акыл эсине келип үйлөнөбүз, баш кошобуз деп калса, bu sözsüz başkağa turmuşka çıkıp başka menen bolgondon kiyin mümkün ol ikinci güyösünün boyunda bitip kalışı da mümkün. Oşon üçün gayradan 3 iddia kutuş gerek. 3 etek kürü, kirin. Andan taza olsa anan birinci güyösünü bul adal bulut nike kıyganga. A birok erkeke bul şart demez. Sözsüz başkağa bul dağı üylenip anı talak verip anan başka hoş gerek degençe. Anday yok. Bu türk ayaldar gani. Ошондой эле мисалы бул жерде азыр суроосу башкасы эмес, ал үйлөнгөн эмес. Эмне дейт? Үйлөнсө мен дагы бир турмуш курган кызга, жок, бир турмушка турган курган кызга эмес, кура эле кызга деле үйлөнсө шарият уруксат болгон. Досум Америкада трак айдап иштейт. Айына 20 000 доллар айлык алат. Ошол акчадан канча процент зекет бериш керек? Кимдерге бериш керек? Бизде зекет айына берилбейт туугандар. Зекет жылына берилет. Жылына берилет. Жылында санасын, ошо акчадан анан 40га бөлсө зекеттики чыгып алат. Айына эгерде 20 000 доллар отурган болсо, так, 40га бөлө турган болсок 500 болуп калабы? 500. Ага бир суроо, ал бизде тапкан айлык акчасынан да ошо зекет береби? Жок. Мынандай да, ошол акча мынандай болот. Мисалы 20 000 доллар таап атасыз. Ушунун бир 5 000 долларын үйгө жөнөтөсүз, ичесиз, тиги аты эмне эле да, бирөөгө бересиз, кыскасы 15 000 доллар салып коюп атасызбы же чөнтөгүңүзгө сактап коюп атасызбы, кыскасы сизде. Кийинки ай кете берет да, 12 айды топтойсуз дагы, анан зекет чыгарасыз. 40га бөлүп туруп, наличие акчадан зекет чыгат өзүнчө. Саткылыкка товар барго, алардан өзүнчө зекет бересиз. Эгер үйдөн канча 5 үйүңүз болсо да зекет бербейсиз. Бирок үй сатып иштеген болсоңуз, иштей турган ниетиңиз үй сатып иштейсиз да дайыма элечи, анда зекет бересиз үйдүн акчасына. Машинелерден дагы зекет жок. Бирок машине сатып иштей турган болсоңуз, бир жылга келгенде ошол Mercedes канча 10 000 долларбы, зекетин чыгарышыңыз керек. Анткени сиз 10 000 долларга алып атасыз, 15 000га сатып атасыз, кайра 15 000га алып атасыз, 14 000га сатып, кыскасы ушундай кылып иштегендер да, алардан саналат акча. Түшүндүңүздөр да, э? А мына айлыктар айлык себеп кирешеге кирип кетип атат дагы, айлыкты и бир айында эмес, аны бир жылда эсептеп туруп анан зекетин бересиз. Мерседести алган акчадан беребиз же сатып турган баадан беребиз зекетти? Эгерде туруп калсабы? Туруп калса сатып турган баадан. Мына мисалы Дордойдо иштегендер бар.
Эми карадымдагы менде бир контейнерде бир топ товарлар бар, бир топ наличие акчалары бар, бир топ бирөөгө карыз бергендерим бар. Туурабы? Бир топ бирөөлөргө карыздарым бар. Сиз бисмилла дегенде эле список түзөңүз. Так, менде азыр канча наличие бар? 300 000 сом наличие. Так жазып койдуңуз. Так, экинчи. Товарларды товарлардан зекет беребиз да, алып сатып койбой мен 1 жыл алып саттым да. Так. Товарлардан носкиден мынанча штук. Оптом бүгүн келсе канчадан сатып бересиз? Ошол бааны чыгарыш керек. Түшүнөсүздөрбү? Оптом бүгүн кардал келсе канчадан сатып бересиз? Мен 100 сомдон сатып берем. 100 сомдон 2000 штук бар экен. Көбөйтөм да, буга чыгарам. Түшүнөсүздөрбү? Анан башка товарлар кетти. Эми бирөөгө патриализация бергенмин. Аны дагы санайсыз. Бирөөгө мен карызмын. Муну дагы санайсыз дагы. Минус класс канча карызыңыз бар? Банктан, кишилерден. Анан канча калды? Аны 40'тан бирин чыгарасыз. Дагы товар менен да зекет берсеңиз болот. Ошо носкини кайра барабызбы? Азыр наличи бере албайм. Ошо товар болот. Туфлилер, же болсо носкилер, же болсо ич кийимдер, же болсо курткалар, ошо бейбечараларга кийгизип койсоңуз болот, зекет өтө берет.